Коңшу, сен өткөндө сарайыңды каттатып жүрбөдүң беле? Мен дагы тиги гаражды каттатайын дедим эле. Ал жагында кандай тартип бар экен? Ой, мен жарым жыл чуркагам да. Баары эле каалаганды иштейт. Бирдиктүү так деле тартип жок. Эми тартип бар. 19 майдан тарта административдик иштин негиздери жана административдик жол жоболор жөнүндө мыйзам күчүнө кирди. Бул мыйзамга ылайык бардык мамлекеттик органдар бирдей эреже, процедура жана принциптер менен бирдиктүү организм сымал иштешет. Эми мамлекеттик органдар жарандардын бардык кайрылууларын кабыл алууга милдеттүү. А эгер документтер туура эмес толтурулган болсо, аны туурлоого жардамдашыш керек. Ал эми сиздин арызды кароо мөөнөтү 30 күндөн ашпайт. Жаңы мыйзам боюнча мамлекеттик органдардын чечимин сотко жеткирбей даттануу милдеттендирилет. Сот бул акыркы чара. Коңшу, уктуңбу? Эми мыйзам биз тарапта экен. Өз укугуңду бил. Мамлекеттик органдар жалпы коомдун жана ар бир жарандын кызыкчылыгы үчүн иштейт. Кененирээк маалымат Юстиция министрлигинин сайтында.